Бактылуулукка баштаган төрт саны. Төрт түрдүү адамды эч качан таштаба: аялыңды, балдарыңды, үй бүлөңдү, досторуңду. Төрт түрдүү нерсе менен сулуулан: сабыр, жумшактык, илим, берешендик. Төрт түрдүү нерсеге кыянаттык кылба: Аллага, пайгамбарыңа, диниңе, мекениңе. Төрт түрдүү нерседен алыс бол: арактан, кумардан, сүткордуктан, зынадан, никесиз арам ишке баруудан. Төрт түрдүү нерседен сактан: шайтандан, напсинин азгырыгынан, шахваттан, арам нерселерди эңсөөдөн, жаман достон. Төрт түрдүү адамга ташбоордук кылба: жетимге, мискинге, кедейге, ооруп жаткан адамга. Төрт түрдүү адамга суук мамиле кылба: атаңа, апаңа, агаңа, иниңе, эжеңе, карындашыңа. Төрт түрдүү адамдын ачуусуна тийбе: аалымдын, мугалимдин, такыба адамдын, каарыган кишинин. Төрт түрдүү нерсени аткарба: бой көтөрбө, текебердик кылба, көрө албастык кылба, кек сактаба. Төрт түрдүү адам менен дос болбо: жалганчы, ууру, көрө албас, менменсинген адам менен. Төрт түрдүү нерсени такыр үзбөй аткар: намазды калтырба, куран оку, зикир кыл, туугандар менен карым катнашты үзбө.